Сіздің канал НТС-те жаңалықтардың толықталған шығарылышы. Студияда Мирзат Мұқанов, саламастар ба. Алғач гүндің негізгі жаңалықтарының қысқаша түрмегі. Министрлердің түшіне кірген қара тізме. Үкіметті отставкаға кетіруге қол шоғылту ұлантылуда. Шамал болбосы чөптің башы қимылдабайды. Тайырбек Сарпашевтің дарегіне айтылғандар дәлелденді. Митинг уюштурууга мораторий жарыялоо керек. Ардагерлер өлкөдөгү абалга тынчсызданып жатышат. Жаздын келишинен жабыркагандар тоң ээрип үйлөрдү суу каптай баштады. Парламентте өкмөткө ишеним көрсөтпөө боюнча кол чогултуу уланууда. Учурда министрлер кабинетине нааразы болгон депутаттардын саны көбөйө баштады. Ошол эле убакта эл өкүлдөрүн оюнан айнытуу аракеттери да активдүү жүрүүдө. Мындан тышкары өкмөттү отставкага кетирүү маселесин карай турган конституциялык мыйзамдар мамлекеттик түзүлүш комитетинде кворум жок. Аткаруу бийлигин алмаштырууну көздөгөн депутаттардын маанайын Акмарал Сабатар байкап көрдү. Өкмөттү отставкага кетирүүгө койгон колун артка чакыртып алгандардын аты-жөнү азыркыга чейин расмий түрдө ачыктала элек. Анын үстүнө мыйзам боюнча алар алгачкы позициясынан артка кете алышпайт. Ошондон улам экинчи болуп тургандар үн каткан жок. Ал эми бүгүнкү пленардык жыйынга депутаттардын өтө аз келгендиги ар кандай күмөн ойлорду жаратты. Залда 30 эле эл өкүлү отурду. Калгандары менен өкмөттүн чабармандары иш алып барып жаткандай таасир калтырды. Учурда көшөк артындагы сүйлөшүүлөр кызып, жеңичинен кызматтык орундар бөлүштүрүлүп, тааныш билиштер ортого салынып жатканы желдей тарады. Кол койгон депутаттарды айнытуу аракети көрүлүп жатканы менен буга чейин өкмөттү колдоп келгендердин ою өзгөрө баштаган. Андыктан тизме азайды деп айтуу ал эрте. Башка партиялардан дагы уже депутаттар мурда кол койбой аткан депутаттар уже бүгүнкү күнү келип башка депутаттар мындай сатылып кетиптер правительствого деген эме өкмөткө дегендер келип болсо өздөрү айтып атышат. Дагы дополнительный список кылайлы, биз дагы кол коюп берейли, анда чыгып кеткен депутаттардын ордун биз басып калайлы деп. Өкмөттүн ишине ичи чыкпаган депутаттардын тизмеси кечээ төрагага тапшырылган. Регламентке ылайык ал парламенттин адам укуктары, конституциялык мыйзамдар жана мамлекеттик түзүлүш боюнча комитетине жөнөтүлүшү керек. Бирок аталган комитет иши 4 аптадан бери токтоп турат. Анткени анын төрагасы Эркин Алымбеков өзү түзгөн өкмөткө каршы экендигин билдирип, протест катары мандатын тапшырып кетип калган. Ошондой эле кээ бир фракциялар аталган комитетке депутаттарын сунуштабай создук турушууда. Өкмөттүн иши менен баардыгы эле канааттанышы мүмкүн эмес. Канааттанбаган адамдар да бар. Албетте нормадан норма 40 болсо 47-ден ашып атпайбы. Бирок маселе чакыруу алгандар бар деген да маалымат болуп атат. Ошону тастыкташ кетти. Эгерде спикердин каты келсе, албетте карай баштайбыз. Парламентте өкмөттү отставкага кетирүү демилгеси жөн жерден көтөрүлгөн жок. Министрлер кабинетинин кемчиликтери үстүкө востук көбөйүп кеткендиктен жумуштан айдоо маселеси бышылып жетти. Негизги эле себептерин атасак, туура бир жыл мурда аткаминерлер Азиз Батукаевди сый урмат менен узатышып, бирок бирөө дагы жазаланган жок. Бул маселени депутаттар улам-улам эскерткени менен өкмөт тоготпогондой кыр көрсөтүп койду. Андан кийин кумтор келишими пайда болду. Депутаттар министрлерге сүйлөшүүгө 3 жолу мүмкүнчүлүк берсе дагы пайдалана алышкан жок. Ал эми Ош, Жалал-Абад шаарларын калыбына келтирүү боюнча мамлекеттик дирекциясындагы миллиондогон каражаттардын кумга сиңгендей жок болушу боюнча суроолор жоопсуз калды. Дирекциянын мурдагы башчысы Жантөрө Сатыбалдиевди көпчүлүк коалиция жактап туруп алды. Кумтор маселеси боюнча болду. 50-50% менен биргелешкен ишкана түзөбүз. Бирок эми элдин талабы башкача болуп атат. Анан Батукаевдин республикадан мыйзамсыз бошотулуп чыгарылып кетиши боюнча дагы Ош жана Жалал-Абадды калыбына келтирүү дирекциясынын иши дагы парламенттик комиссия түзүлүп анын жыйынтыгы иштин жыйынтыгы бул жерде парламентте талкууланып чечим кабыл алынган. Өкмөттүн кемчиликтери ушу менен эле чектелбейт. Акыркы күндөрү доллардын курсу 60 сомго чыкса дагы аткаминерлер кыймылдап коюшкан жок. Кыргыз газ ишканасы сатылса эле көгүл турот көйгөйү чечилип, элге арзан сатылат деген убада унутулгандай. Анткени газдын наркы жогорулады. Эми электр жарыгына тарифти көтөрүүгө чуркап жүрүшөт. Мындай иштерге өкмөткө депутаттар гана эмес, эл дагы баасын бериши мүмкүн. Акмарал Сабатар, Самат Дөлөтакунов, НТС. Белгиле кетсек, өкмөттү отставкага кетирүүгө 47 депутат кол койгон. Конституцияга ылайык аткаруу бийлигине ишеним көрсөтпөө маселесин парламентке алып чыгуу үчүн депутаттардын 1/3 колдоосу керек. Чечим болсо көпчүлүк добуш менен кабыл алынат. Акыркы убакта өкмөткө болгон нааразычылыктардын күч алып жатканын эске алганда жалпы отурумда бул демилге колдоо таап кетиши мүмкүн. Аткаминерлердин ишине ичи чыкпай принципиалдуу позициясын ачык билдирген депутаттардын тизмесин назарыңыздарга сунуштайбыз.
Арипов Назарали, республика. Сулайманов Алтынбек, республика. Султанбекова Чолпон, республика. Дыйканбаев Курманбек, республика. Сабиров Максат, республика. Аманбаева Урмат, республика. Обдунов Эльмурат, республика. Мурашев Нурбек, республика. Бокоев Генджевек, республика. Бекматов Абдуджапар, республика. Ахназарова Роза, республика. Алимбеков Нурбек, республика. Ишимов Ахылбек, республика. Абдиев Курмантай, Атажурт. Айтматова Ширин, Атамекен. Алтыбаева Айнуру, Арнамыз. Алымбеков Замирбек, КСДП. Алымбеков Феркинбек, Атамекен. Артықов Анвар, Арнамыз. Бадыкеева Нурджана, Арнамыз. Балтабаев Ташполот, Атамекен. Досалиев Ахуналы, Атамекен. Джумабеков Дастанбек, Атажурт. Иманалиева Эльмира, Атажурт. Исаков Исмаил, КСДП. Кадырбекова Майрамкан, Атажурт. Калмаматов Бахтыбек Атамекен, Корхмазов Хаджимурат, эркин депутат, Кочкарова Эристина Арнамыз, Кочхоров Улухбек Атажурт, Левина Татьяна Арнамыз, Мадылбеков Туратбек Атамекен, Маматалиев Абдрахман Арнамыз, Мамырова Бөдөш Арнамыз, Молдобаев Нарымбек Атажурт, Мурзабеков Кантемир Атажурт, Нарматова Надира Атажурт, Османалиев Каныбек Арнамыз, Осмонов Курманбек Атажурт, Өмірбеков Курманбек Арнамыз, Садырбаева Гулясал Атамекен, Самақов Карганбек Атамекен, Сапарбаев Джомарт Атамекен, Сулейманов Бахадыр Атажурт, Шаршеев Бақыт Атажурт, Шын Роман эркин депутат. Абдрахманов Алишер, республика. Бул тизме дагы узарышы мүмкүн. Анткени вице-премьер министр Тайырбек Сарпашевка байланыштуу маселе дагы бышып жетип калды. Аталган аткаминердин дарегине айтылган айыптоолордун дээрлик бардыгы далилдене баштады. Сарпашев боюнча түзүлгөн депутаттык комиссия учурда эсептөө палатасы менен башкы прокуратуранын гана акыркы жообун күтүп жатат. Бирок комиссиянын корутундусуна таасир берүүгө аракеттер күч алды. Кененирээк Мээрим Ташыбекова айтып берет. Тайырбек Сарпашевке таандык фирмалардын ишмердүүлүгү боюнча түзүлгөн депутаттык комиссия өз ишин жыйынтыктап калды. Вице-премьер-министрдин бир тууганына таандык градиент фирмасы мамлекеттик тендерлердин баарын утуп алганы көпчүлүк депутаттардын күмөн ойлорун пайда кылган. Маалымат каражаттарынын бирине ошол эле фирма Кумтөргө мотор майын ташып, ал эми иштетилген майларды алып чыгып фермерлерге сатары жарыяланган. Ошондой эле Борбор калаадагы вице-премьерге таандык кийим кече саткан ири дүкөн Сарпашев бийликке келгени салыктан кутулду деген шектенүүлөр пайда болгон. Комиссия мүчөлөрүнүн айтымында маалымат каражаттарына чыккан фактылардын дээрлик бардыгы далилденди. Дело номер газетасына да белгиленген жолдор боюнча, ишканалар боюнча, магазиндер боюнча, Кумтөрдөн алынып аткан майлар боюнча негизинен булар тастыкталган материалдар далилденип калды да. Жыйынтыгы чыкканы кечиктирилип аткандыгын себеби эсептөө палатасынын маалыматына анан прокуратура тарабынан алына турган маалыматтардын кечиккендигине байланыштуу биз ошолордого таянып күтүп калдык. Бирок фактылар далилин таап парламенттин жыйынына алып чыгууга аз калганда КСДП фракциясы комиссиядагы өз мүчөлөрүн алмаштырып жиберди. Зайырбек Жоошбеков убактысы таардыгын айтып өз ыктыяры менен мүчөлүктөн баш тартып, анын ордуна өкмөттүн ишмердүүлүгүн мактап жактап келген Мурадыл Мадеминов келди. Ал эми Дамира Ниязалиева Сарпашев партиялаш экенине карабай чындыкты эл алдына алып чыгууга убада берип, катуу билдирүүлөрдү жасап келген. Бирок ар кандай шылтоолор менен анын ордуна Галина Скрипкинаны алып келип коюшту. Укуктук баа берүүчү маселелер болуп калышына байланыштуу ал жерде биздин ошол маселеси каралып аткан адамдын ишмердигиндеги укуктук бир айрым бир маселелердин өтө эгер талаштуу болсо ошого калыс баа бериш үчүн Дамира Васкованын ордуна Галина Анатольевнаны киргизүү тууралуу чечим чыккан. Ошол чечим негизинде Скрипкина комиссияга кирди. Бирок өкмөттүн ишмердүүлүгүнө байланыштуу түзүлгөн комиссиялардын эч биринен оңгулуктуу натыйжа чыкпай келет. Мыйзамдагы уру Азиз Батукаевди мөөнөтүнөн мурда бошотууга тиешеси бар аткаминерлерди премьер-министр калкалап калды. Ал эми Ош жана Жалал-Абад шаарларын калыбына келтирүү дирекциянын ишмердүүлүгүнөн табылган коррупциялык фактылардын далилденгенине карабай ушул кезге чейин укуктук баа берилбей келет. Мындан улам коомчулукта баары бир карга карганын көзүн чукуп айт принциби жеңет тура деген түшүнүк калыптана баштады. Здесь не стоит ожидать сенсаций. Менимче бул жерден сенсация күтүүнүн кереги жок. Азыркы өкмөттүн өкүлдөрү боюнча бардык фактыларды карап көрсөк, бирөөсүнө дагы саясий чечим кабыл алынган жок.
қаулы алынбайтағы. Себебі алар бір командада, бір-біріне көрі қазбайды. Егерде мұйзамды бұзып, андан соң қызматты қауалынан пайдаланып, жауылып қалған фактылар баймабай қайтыланып жатса, демек ұшында елі түшінуге болып. Атқаменерлер өзінің жеке қызықшылықтары үшін іш алпарса да, аларды жазаға кіріптер қылуға еш кім қызықтар емес. Қоғамшылықта резонанс жаратқан іштер бойынша фактылар есептеу палатасына жана башқы прокуратураға тапшырылған бойдан дайыны чықпай қалуда. Башқы көзөмөл органы бұл іштер бойынша комментарий беруден қарманып келеді. Мейрим Ташыбекова, Ерлан Кемелбеков, НТС. Мамлекеттік қаттуу қызматында иштегендер үкмөт башчыдан аталған мекемедеги кадрдык башаламандыкты токтотууну талап кылышты. Акыркы 3 жылда мамлекеттік қаттуу қызматынын жетекчиси 7 жолу, орун басары 14, статс катчысы 3 жолу алмаштырылган. Башчы тандоо коррупцияга айланып калгандай, анткени кайсы бир партияга өзгөчө кызмат өтөгөндөр жетекчиликке келип жатышат. Эмгек жамаат кадрдык өзгөрүүлөрдөн тажап үттү. Мындан улам каттоо кызматында иштегендер жетекчини тандоону алардын колуна берүүнү суранышууда. Белгиле кетсек, бул мекемеге дээрлик бир айдан бери башчы дайындала элек. Коалициялык келишим боюнча талапкерди Ардамас фракциясы көрсөтөт. Бирок фракция мүчөлөрү кандидаттар боюнча эки ача пикирде карманышып, азыркыга чейин чечим кабыл албай келишет. Мамлекеттик кадр кызматында коррупциялашкан аткаминерлердин кара тизмеси түзүлүп жатат. Бул тууралуу экономика министри Темир Сариев коомдук саясат институтунда өткөн жыйында билдирди. Анын айтымында жаңы түзүлүп жаткан база мамлекеттик кызматка алууда чоң мааниге ээ. Бирок кара тизмеге киргендерди мындан башка дагы кандай жаза күтүп турганы ачыкталган жок. Кыргызстан жылына коррупциялык аракеттерден улам 30 миллиард сомду жоготот. Бул көрсөткүч бюджеттин киреше бөлүгүнүн 40% түзөт. Ал эми тартип сактоо органдары болгону 1 миллиардка жетпеген гана фактыларды таап чыккан. Бүгүнкү күндө саясатта, өзгөчө кадр саясатында партиялык коррупция абдан күч алып атат. Партиялык областтар пайда болуп атат, партиялык шаарлар пайда болуп атат. Партиялык министрликтер пайда болуп атат деп айтылды ал жөнүндө. Крымдын Россияга кошулуусуна алгачкы кадам жасалды. Украинанын карамагындагы Крым жарымаралын Россия Федерациясына киргизүү үчүн жергиликтүү парламент добуш берди. Бул демилгени депутаттар бир добуштан колдошту. Эми аталган маселе боюнча 16 мартта референдум өтөт. Жалпы элдик добуш берүүгө сиз Крымдын Украинада калышын каалайсызбы же Россияга кошулуусун жактайсызбы деген суроо коюлат. Ал эми Кыргызстанда күч түзүмдөрүнүн аксакалдары өлкөдөгү кырдаалга тынчсызданышууда. Ички иштер министрлиги менен улуттук коопсуздук комитетинин ардагерлери өлкө жетекчилерине кайрылышты. Анда Украинадагы окуялар бүткүл кыргызстандыктарды чочутуп жаткандыгы айтылат. Бирок муну айрым ардагерлер шашылыш кайрылуу катары эсептеп, абалдын курчушуна жол ачуучу кадам катары баалашууда. Чындап эле кооптонууга негиз барбы? Мирбек Айтекеев саясий талдоочулардын пикирин угуп келди. Өлкөдө 2005-2013 жылкы окуялардын кайталанышына жол бербеш керек. Мындай кайрылууну улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин жана ички иштер министрлигинин ардагерлер кеңеши өлкө жетекчилигине жөнөтүштү. Кайрылууда негизги 5 маселеге көңүл буруу керек экени айтылат. Анда улуттук оппозициялык кыймылдын аракеттерине саясий баа берүү, 2014 жылы ар кандай акциялар менен митингдерге мораторий киргизүү, бийликтин 3 бутагынын жасаган иштери тууралуу отчет берүүсү жана өкмөт менен жогорку кеңешти коомдук саясий кырда ал турукташмайынча жайкы эс алууга чыгарбоо белгиленген. Бул биздин кайрылуубуздун негизги себеби азыркы акыркы убакта Украинада болуп аткан окуяларга байланыштуу болду. Акыркы убакта биздеги оппозициялык күчтөр биригип кандайдыр бир саясий акциялар өткөрүүнүн алдында турат. Аны элдин баары биздин калкыбыз жакшы билип атат. Ошондой окуялар бизде кайтанып кетпесин деген ой менен гана ушул кайрылууну жасап атабыз. Бирок күч түзүмдөрүнүн айрым ардагерлери Украинадагы кырдаал же араб жазы Кыргызстанда кайталанат деген сөздөр суу кечпейт деген ойдо. Себеби анын кесепети канчалык болоору жалпыга маалым. Карапайым калк бийликтин алмашуусунан сумма өзгөрбөсүн жакшы билишет. Милициянын генералы, мурдагы ички иштер министри Өмүрбек Кутуевдин пикиринде бул сыяктуу билдирүүлөрдү таратуу менен көпчүлүктү чоочутуп алуу коркунучу бар. Элдин арасында сөз кетет. Мына моундай ветерандар, моундай разведкада кишилер, КГБда иштеген кишилер баардыгы тең ушинтип кайрылуу баштаган, значит бирдеме болот, бирдеме бар деп. Алдын ала айткандай болбойт да баягы кандидат президент айткандай. Быйыл кыш болот, быйыл кыш болбойт деп. Андай болбой, андай прогноз эч ким бербейт бүгүнкү күндө. Андан көрө моундай кылып туруп средства массовой информации бөлөктөрү баардыгын иштеш керек эле. Кайрылуу болгондо негиз жок бүгүнкү күндө.
Тармакты жакшы түшүнгөндөр ардагерлердин кайрылуусунун артында кандайдыр бир кызыкчылыктар болушу мүмкүн деп болгошот. Себеби мындай аракетте атайын кызматтар колдонушат. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин отставкадагы офицери Максат Мамытканов муну мурдагы кесиптештеринин бир нерсени көздөгөн иш чарасы катары сыпаттайт. Анын айтымында бул ыкма кырдаалды жөнгө салууда үлгү боло албайт. Эми ушул оппозициянын деген атына эч ким ушул укук коргоо органдарына кайрылбаса, ушулар деген ушундай тентектик кылабыз, же ушундай бир хулигандык кылабыз, же бийликти алмаштырабыз, төңкөрөбүз деген максаттары бар экендигин эч ким айтпаса, анан буларды эптеп токтотуш керек да. Токтотуштун бир амалы ушундай. Коркочуп калат. Чынында эле эл дүрүп кетсе кантебиз? Кайра эле ошо контролордун баарын таштап качабызбы, же эмне кылабыз? Мындай деген заявлениялар жасаардын алдында ойлонуш керек. Азыр деген бүт коргоо органдарынын жетекчилери деген элге чыгып ачык айтыш керек да. Биз даярбыз. Кайсы гана укук коргоо болбосун, баары жоопко тартылат мыйзам чегинде деп. Акыркы кездеги Украинадагы кырдаалдын курчушу Кыргызстандагы коомдук саясий абалдын өзгөрүшүнө чакырык таштап жаткандай. Дегенибиз шериктеш өлкөдөгү окуялардан черденген кыргыз оппозициясы ойгонуп, биригүүгө бел байлады. Коомчулукта майдан деген термин көп айтылып, өкмөт ага каршы туруунун амалын издеп, атайын полк түзүп жаткан кез. Серепчилер абалды туруктуу кармап калуу үчүн бажы биримдиги, түштүк шаарлары боюнча дирекция, Кумтор жана Батукаев маселесин көпчүлүк күткөндөй акыйкат чечүү керектигин белгилешет. Антпесе көпчүлүктүн нааразычылыгы жанданып, абалды кызыктар тараптар пайдаланып кетсе, кандай болоору айтпаса дагы түшүнүктүү. Мирбек Айтекеев, Манас Бакешев, НТС. Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасындагы Карамык жана Гүлистан өткөрмө бекеттери ачылып, кошуна өлкөгө 27, биз тарапка 12 жүк ташуучу автоуна өткөрүлдү. Бул тууралуу маалыматты Тажикстандын транспорт министрлиги таратты. Ал эми Кыргызстандын чек ара кызматы өткөрмө бекеттери жабык турат деп ишендирүүдө. Бирок кошуна өлкө аталган пункттардан жалпысынан 39 ага уруксат берилгендигин так кесе айтууда. Белгилей кетсек, 3 мартта Душанбе шаарында эки өкмөт мүчөлөрүнүн кезектеги жолугушуусу болгон. Тажикстандын ММКлары кабарлагандай, сүйлөшүүнүн жыйынтыгында Кыргызстан тарап 3-4 күндүн ичинде чек араларды ачууга уруксат берген. Бирок биздин өкмөт мүчөлөрү азырынча үн ката элек. 11 январда Баткен областындагы кагылышуудан кийин чек аралар бир тараптуу жабылган. Тажикстан бийлиги күнөөлүүлөрдү жазалап, келтирилген чыгымды төлөмөйүнчө бекеттер ачылбашы керек эле. Манас Ава Майдандагы АКШ-нын транзиттик борборунун Кыргызстандагы миссиясы аяктады. Бул тууралуу долбоордун директору Джон Миллард билдирди. Анын айтымында аскердик база, абада май куюу, кызматкерлерди ташуу, жүктөрдү жеткирүү жана өнүктөштүк мамилелерди өнүктүрүү багыты боюнча иш алып барып келген. Бул 4 миссия толугу менен аяктады. Учурда борбордо территорияны тазалоо иштери жүрүп жатат. Белгилей кетсек, Кыргызстандын бийлигинин чечимине ылайык, Манас Ава Майдандагы транзиттик жүк ташуучу борбору ушул жылдын 11 июлуна чейин чыгарылышы керек. Базанын бир бөлүгү Румынияга жайгаштырылып, калганы АКШ-га көчүрүлмөй болгон. Манас эл аралык аэропортунун 51% акциясын сатуу менен өкмөт мыйзам бузууларга барып жатат. Мындай нааразычылыктарын бүгүн бир нече депутаттар билдирип чыгышты. Алардын айтымында аэропорттун үлүшүн сатуу боюнча кол коюлган меморандум менен депутаттар да тааныш элек. Белгилей кетсек, буга чейин Манас Ава Майданынын үлүшү Россиялык Роснефть ишканасына сатууга даярдалып жатканы тууралуу маалыматтар тараган. Эл өкүлдөрүнүн айтымында бул маселе алгач парламенттин кароосунан өтүшү керек. Бул жерде ачык мыйзам бузуулар болуп атат. Билесиздер, Манас эл аралык аэропорту бул А категориясына кирген стратегиялык объект болуп эсептелинет. Бул жерде кайсыл мыйзам бузулуп атат дегенде бизде стратегиялык объекттер жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамы бар. Ал мыйзамдын негизинде стратегиялык объекттер приватизацияга кетпейт. Базарларда баалар бир жуманын ичинде кескин өзгөрдү. Азык түлүккө болгон нарк көтөрүлүүнүн гана үстүндө. Ал эми өкмөт адаттагыдай эле рынокко кийлигише албайбыз деп алакан жаят. Базардагы асман чапчыган баадан карапайым калк эле жабыркап жатат. Биринчи керектелүүчү азык түлүктүн наркы бир жумада канча көтөрүлдү, Чыңгыз Абдымалик уулу эсептеди. Учурда базарларда товарлардын наркы бир жума мурдага караганда 10% жогору. Муну соодагерлер доллардын курсунун жогорулашы менен байланыштырууда. Бирок эң кызыгы импортталган эмес, Кыргызстанда өндүрүлгөн азык түлүктөр деле кымбаттаган. Кесмелер көтөрүлүп атат, лапшалар көтөрүлүп атат. Мо отурган бар, көрүп аткандардын баары эле биздики.
Биздики да көтөрүлүп кетип атыр. Биз азыр 40 сатканга туура келип атабыз, кечи. Биз алган баадан 40-га 40 сатканга туура келип атабыз. Атак 35 сатканбыз. Бүрүштөр, бүрүштөр привозной бар, биздин местный бар. Местный да көтөрүлүп кетти. Привозной да көтөрүлүп атат. Привозной эмне үчүн доллары, наверное. Биринчи керектелүүчү азыктардын нарктын жогорулашына өзгөчө сатып алуучулар нааразы. Базардагы көрүнүшкө өкмөттүн кайдыгер мамилеси көпчүлүктүн чыдамын кетирүүдө. Мен бүгүн Ош базарынан 2 килограмм это ун алып атам. Багаларынын баары өтө кымбаттап кеткен. Өткөндө гана бир апта мурун келгенде бул кичине азыраак болгондо 33 сомдон 1 кг. А азыр алсам 35 сомдон болуп атат. Вот мен биздин Кыргызстандын министерствосуна Сариевке айтайын дедим. Кичине карап, муну көзөмөлдөсө вот это Ош базар. Там везде эт сатат. Аны карап аткан эч ким жок. Мына эчтекени көзөмөлгө алмайт да отуруп алат да баары бир-бирине силтеп отурат. Зарплатабыздын баары өтө төмөн. Ну зато продуктын асманын багасына чыгарып тастаган. Бирок өкмөт адаттагыдай эле азык-түлүккө болгон бааларды көзөмөлдөй албайбыз деп алакан жаят. Анын үстүнө атка минерлер үчүн базардагы азыркы нарктар туруктуу экен. Антимонополдук агенттик баалар 20%га жогорулагандан кийин гана реакция жасай алат дешет тармакта иштегендер. Андыктан алар оңгулукту деле жооп айта алышкан жок. Бул рынокто бүгүнкү күндө мамлекеттик жөнгө салуу жок кесе, себеп мүмкүн дагы эмес. Бардык жеке ишкерлер, алып сатуучулар суроо талапка жараша спрос приложение деп коет орусчасы. Баасын коюп, аныктап, тактап сатып турушат да. Атка минерлер минтип камырабай отурганы менен базарда баа асман чапчып барат. Биринчи керектелүүчү азык-түлүктөр бир жуманын ичинде эле төмөндөгүдөй көрсөткүчтөргө өзгөргөн. Өсүмдүк майы 80 сомдон 100 сомго, кумшекер 45 сомдон 55 сомго, сүт 35 сомдон 45 сомго, кесме 35 сомдон 45 сомго, күрүч 60 сомдон 80 сомго, ун 1000 сомдон 1200 сомго, чай 50 сомдон 65 сомго, эт 350 сомдон 350 сомго кымбаттаган. Баалардын көтөрүлүшү муну менен гана чектелбейт дешет экономисттер. Прогноздор боюнча нарктын төмөндөшү күтүлбөйт. Ал эми өкмөт тарабынан түзүлгөн комиссия элди жөн гана алаксытуу деп баалануда. Азыркы жанагы түзүлгөн комиссиясы ошо бааларды төмөндөтүү боюнча аларды изилдеп анан төмөндөтүү боюнча түзүлгөн комиссия бул жөн эле элди убактылуу тынчтандыруу үчүн түзүлгөн комиссия. Булардын колунан эч качан бааларды төмөндөтүү келбейт себеби андай механизм азыр биздин республикада жок. Кыргызстан импортко көз каранды экендигин, кошуна мамлекеттерде доллардын курсунун жогорулап жатышын эске алганда, азык-түлүктөрдүн арзандашын күтүүгө болбойт. Мындай көрүнүш нааразычылыктардын толкунун пайда кылары мүмкүн. Чыңгызбек Абдумалик уулу, Владимир Кулбалдиев, НТС. Бишкекте бир нече үй бүлө башпаанексиз калуу коркунучу бар. Борбор калаанын жанындагы Алатоо жаңы конушунда турак жайлар суу алдында калды. Күндүн жылышы менен тоң ээрип, суу көтөрүлө баштаган. Учурда конушта дамбалар тургузулуп, сууну сордуруу иштери жүрүүдө. Жашоочулардын арыз муун Бактыгүл Сталбек кызы угуп келди. Көчөнкү суу каптагандын кесепетинен мына сарайдын ичи дагы момунтип сууга толуп турат азыр. Көрдүңөрбү мына? Өткөндө кандай? Мына кээ бир жерлерин суулар карыч. Мына момундай үрөнгө жетти суулар. Бул саргып калгандан кийинкиси да Талбек Баткеновдун үйүнүн короосу кече толугу менен суу астында калган. Суу үйдүн ичине чейин кирген. Кожоюн кырдаалды куткаруучулардын жардамы менен араң жөнгө салган. Тиги жерди топурактар менен жаап, эметкенден кийин суунун үрөгүнө мого чейин келди. Эгер ал жерди жаппасак, мого жерден каптап, сарайдын ичи азыр толуп турат. Анан кийин бул жерден машина келди. Түнкү саат 1:30га чейин 10 машина суу сордурдук мого жерденчи 3,5 тонналык. Мына эсептен көргүлө же 10 машина деген 3,5 тонналык 35 тонна суу могу жерден. Учурда Алатоо жаңы конушундагы 50 жакын үй ушундай абалда. Көбүнчө конуштун четинде эңкейиш жерлерде салынган үйлөр жабыркоодо. Талап кылайык бул жерлерде турак жайлар салынбашы керек болчу. Анткени жер өтө нымдуу, инфраструктура үчүн дагы ылайыктуу эмес. Андыктан жер темир жолдун коопсуздугу үчүн атайын ээн калтырылыптыр. Бирок Сокулук районунун мурдагы башчылары тарабынан бул жер жеке колдорго сатылып кеткен. Натыйжада мындан карапайым калк жапа чегип келет. Ошо аягы 400-500 метрде болгон дамба куралды атабыз азыр. Суу жанын суусулары, карды эрмен суулары көчөлөрдү каптап асты деген. Эң негизги иш чара ушулар. Анан жолдун боюна шлагбаум коюлду атасы, анткени ачык кечкисин түнкүсүн ошо топурак урдап урдаган фактылар да бар экен.
аларга ошон үчүн шлангдан коюп, кварталды ачкычын берип, ошо карап, элдер өзүлөрү карагандай иш-чаралар өткөрөбүз. Кырсыкка жоопкерчиликтүү тарапты дагы табуу кыйын. Анткени жер аянты Бишкек шаарындагы Ленин району менен Сокулук райондорунун чектешкен жеринде жайгашып, азыркыга чейин так чек аралары аныкталган эмес. Мындан улам көйгөйдү аталган эки райондун башчылары бири-бирине түртүп келишет. Натыйжада тоң ээриген сайын конушту суу каптап, алдын алуу иш-чаралары көрүлбөйт. Мына могу жер, петер, алато 3 мисалы үчүн. Могу жер, мына алато 3, ой, агордо 3. Мына могу территория, бирок бул Сокулуктуку, бутуна мүрзө турат, мына могу жер, бояк агордо 3. Бул агордо 2, бул агордо 3. А тиги болсо алато 3. Көрдүңүздөрбү? А бул мына алато. Алато 1 деп коюсуз, мыягы 2. Өйдө жагы 1, бияк 2 деп бөлүнөт. Бул Ленин районунун аймагына кирет. А тети жактан баштап тети Ошкан, Вышкастрой, ошондон нары агордо деп бул биздин территория. Мындай эле көчөйлө бөлүп турат. 5 үй эле бөлүп турат. Жалпысынан Сокулук жана Ленин райондорунда 15 гектарга жакын жер курулуш иштерине ылайыктуу эмес. Ал эми мындай жерлерди сатып, акча өндүргөн аткаминерлердин көбү алда качан кызмат ордуларын алмаштырып кетишкен. Мындан улам карапайым калкты суу астында калуу коркунучунда калтыргандар, тиешелүү жазааларына дагы конуштун тургундары ишенишпейт. Азырынча экскаватор дамбаны куруп аяктай элек. Андыктан Алатоо 3 жаңы конушунун тургундары намоонтүп мүшөктөргө кумдарды салып алып, үйлөрүн курчап алышкан. Бирок күн катуусуп кетсе мындай дамбалар алардын үйүн сактабай калуу коркунучу бар. Андыктан Алатоо жаңы конушунун тургундары учурда оор абалда. Бактыгүл Салбек кызы, Алтынбек Каныбек уулу, НТС. Бүгүнкү күндүн жаңылыктары мына ушулар. Ал эми мен сиздер менен коштошом. Саламатта туруңуздар.